Assalamu alaikum. Kutman dokunumuzdur menen. Urmattuu tez kabar kanalının körüşlörü. Jalpı mekendeştir. Dal mına uşul buna satılat. Bu Chevrolet Volt mınakey. Hazır kenenerek malumatı beriyoruz. Şaşpay körüp. Ayağına çeyin görüngüzdür. Ayavay sonun şağırdı maşınası. Trivadnom. Tok menen de jürüt. Gibrit dağın. Şol benzin menen dağın jürüt. Demek şağır ayavay ekonomişni. Kede benzinge tıyın jok kezde. Jönele zaryatta alıp ketseñizler de bolat. Mına ушул машина сатылат. Chevrolet Volt. Американский машина. Бул 3 типте жүрөт. Экөөсү ошол гибрид, бензин менен ток менен да жүрөт. Бирөөсү болсо таза ток менен дагы жүрөт. Бир зарядтаганыңыздарда 4 сааттын аралыгында толот экен. 100 километрге жетет. Мынакей, аябай укмуш, акылдуу машина экен. Мен силерге бир четине немелерин түшүндүрүп берейин, мага ээси айткан нерселерин. Анан калгандагын кызыктуу эмелерин ээси менен чогуу көрсөтөбүз. Бул машинада айлантасында бүт мындай парктроникалар турат. Тагыраагын айтканда, машина өзү парковка кылат. Жана линияны дагы өзү кармайт. Круиз контроль, астыдагы машинаны дагы расстояние кармап, эгерде ээси тормоз баспай калса, бул ээсинин ордуна дагы тормоз басат. Бүт мындай кнопка менен эшиктерин култай турган эмелери бар. Азыр учурда уна жүрүп турат мынакей. Көрдүңүздөрбү? Мен силерге ички дизайндерин, интерьерлеринин бир сыйра көрсөтөйүн отуруп. Мынакей. Chevrolet Volt. Эми заманбап уна туугандар. Мунун ичинде аябай функциясы көп экен. Мынакей өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар. Бүт функциялары бар. Подогрев астыңкы отургучтардыкы, арткы отургучтардыкыдан бүт подогревтери бар. Ичинде мындай спортивный сыяктуу салон. Машина аябай катуу тартат экен, аны силерге эси менен чогуу көрсөтөбүз. Зарядкасы канча процент калгандарында бүт көрсөтүп турат экен. Эси буйурса парковка кылгандагын бир сыйра көрсөтөм деп атат. Анан ички айта турган нерселери салону бүт комплектация. Бунуңку 2 түр комплектация болот экен негизи. Базовый анан полный комплектация. Бунусу полный комплектация. Көрүп турганыңыздардай панелдери кара, бул жагы мындай күрөң сары сыяктуу кожа сыяктуу болуп, мынтип комбинация болуп жасалган. Мынакей. Сиденьялары болсо мындай дышащий сиденьялар, астында Eva ковриктери. Эми заманбап уна туугандар. Эч мындай үн жок, азыр от алып турат эми. Электричествода турат. Негизи бензинди шаардын ичинде 4 литр гана жейт экен. Сырткы жактарынан дагы силерге айта турган нерсеси. Бүт мындай боковой баягы слепой зонанын датчиктери жанат. Бул жерден болсо силер зарядтайсыздар. Анан эң жакшы нерсеси, кээде туура гаражда зарядтаганыңызда да зарядка кабель точкага сайылып турган кезде машина от алат экен, бирок скоростко түшпөй калат. Себеби мунун үзмөйүнчө скоростко түшпөйт. Бул деле ошол акылдуу унаанын эмесине кошулат экен. Бензинде болсо бул жактан куясыздар. Негизи гибридде өзү электрондук мотор менен бензиновый мотор экөө чогуу иштеп, ортодо ток иштеп чыгарат. 4 дөңгөлөгүндө генератор болот. Бул подъемдо токту коротсо, кайра спускта токту кайра зарядтап берет экен. Бул жакта болсо ичинен ачылат окшойт. Бул жерден бензиндерди куясыздар. Арткы олтургучтарында көрүңүздөр. Мындай. Аябай. Сонун олтургучтар экен. Не чынында машина аябай сонун. Туугандар, мындай эки балаң менен же болбосом бир чакан семьяга аябай сонун. Эң негизгиси күнүнө сиздер 500 сомдон эконом кылат экенсиздер бул унаан алыш менен. Азыр эми мен ээсинен сурайын. Бир парковка кылып көрсөтүп, анан машинаны от алдырып жүргүзүп, бир айдап дагын көрөбүз буюрса. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Дээрлик ээси айтат, мен бензин куйбайм дейт. Только ошол зарядтап коем. Заряд менен эле жүрө беребиз дейт. Азыр эси менен чогуу буюрса, парковкаларды кылып көрөлү. Муну астына келгенде парковкага жакындаганда мына жерде мына парковканы бир басып коюлат экен. Булар башка базовойларда жок. Азыр эми айдап келип, издеп келе берет экен машина, өзү биринчи издейт экен. Мынакей. Азыр мына биздин машинадан өттүк. Мына эки машинанын ортосундагы азыр парковканы мына жакта окуп атат уже машина. Мына бош местан окугандан кийин өзү айтат экен. Каерге келип токтойду? Болду. Токтот деди. Демек ушул жерден киргизе алат машина өзү? Ушул жерден өзү кирет деген. Так, мына рулду баштады мына. Бисмилла деген. Бирок ишенбейт экенсиң э, мындай коркот экенсиң. Мен коркум, мына өзү тийип кетеби деп коркуп атасың да, биз көнүп калганбыз да. Мына токтотуп атышын караңыздар. Идеальный токтотуп атат, караңыздар.
Rulda da özü buru atat. Kameradan görüp duradı gens ha? Öz yok, bunun üzerinde kaç kaldı. Bit park neme parktronikalar bar tur boyu. Parktronikan bar tur boyu. Точно токтотот атай гана алар. Бул жерге киргенин аягысы точно тот. Оно бар дерди көрдүңүз бе? Ошо да. Жакында да деген да, полный немеге? Мына линияны окуйт экен да бул а? Ооба. Эми асна алып коёсуз. Ал жерге кичинекей жерге. Кийин кайра чыгып кетер атыраң кыл токтотот. Stop dedim ki vardık parko. Hem o aldığına çıkıp karasanız 20 santimetre koygan bolat. Canını. Canına bulacaka bulacaka. Jakın kılı va. Mana. Gördünüz 4 bolandar mana ki. Mana. Tüp düz kılıp toktotot eken da. Onun için tüp daha toktotup koyat eken maşina. Maşina jürüp turat. Kalacağı kişine jürüp turat. Mana tuğandar. Tuğandar bil. Aylanıp kelelçan da bir maşinanı. Азыр эси бир айда канча. Ой, ой, э. Дегенде уже машина сразу токтоп атат. Ага. Сен катуу кетип атасың. Астыдагы машинанын ылдамдыгын эсептейт экен да демек, э? Ой, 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 ой. Бул азыр толук аккумулятор менен кетип атабы? Толук аккумулятор, бензин иштеген жок. А бензин менен деле ушундай тартабы? Бензин менен деле ушундай тартат. Себеп дегенде бунун коробкасы баягы электрическийге кирет дегенде мен да таң калып калгам мына ошондойчу. Биринчи жолу чыгышым мына ушундай машинага. Аябай сонун экен. Охо! Тартышына караңыздар э. Самолет го, самолет, самолет. Бар экен. Адамга да токтойбу? Жок, билбедим, адамга билбедим го, бирок ошол машинага баягында токтойт да өзүчү. Телефон эме музыка күйүп турган болсо, ошо музыкалардын баардыгы өчөт. Сразу өчөт. Баягы алаксыз калбасын деп музыка да коюп алган болсоң, ошо өчүп калат. Бирок тартышына сөз жок экен. Ой, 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 дөңгөлөк тайып кетип атабы? Ой, ой. Бул айтса эмне деген машина деп. Бул 1.5 болсо, бирок 2.5, 3.5 объемдо эле тартат экен, а? 3.5 объемдо тартып коёт. Тартышына караңыздар. Ой, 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 пай, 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 пай. Укмуш тартат экен, тугандар. 1.5 объем. 1.5, а? Бар электрический катуу тартат экен, а? Электрический машина баарыбир деле катуу тартат экен мына. Көрдүңүздөр да, туугандар. Машинага сөз жок. Негизи эмнеге сатып атасыз аке? Сатканымдын себеби, кооперативден үй алып аткан болчумун. Ошондон очередь келип калыптыр. Мен да өзүм да таң калып калып. Ошонун төлөш керек. Акчасын төгүш керек болот. Ошонго ошонго ушундай сатышка туура келип калды. А так сатайын деген деле оюм жок. Оюңуз жок. Бул өтө экономичный машина да. Муну менен байым дегендерге ошондой болот, пайбы. Бул алган адам байытат дейм. Буну алган адам күнүнө үйүнө 500 сомдон акча алып келип турат. 500 сом. Да, значит как получается? Сиз бир күндө 100 километр жүрсөңүз, сиз демек эмне кылып атасыз? 500 сом расход кыласыз да. Биз экономический көз караш менен карашты үйрөнүшүбүз керек болуп атат да. Бир күндө 500 сом эконом кыласыз. Себеп дегенде 100 километр жүрсөңүз 500 сом. Эми эсептеп көрүңүз. Бир жылда 360 күн бар. Демек сиз күнүнө 100 километрден жүргөн болсоңуз, бир жылда 360 күндүн ичинде сиз 180 миң сом эконом кыласыз. Охо. Мен буну айдаганыма 1.5 жылдан өтүп калды. Мынакей, мен азыр 180 миң сом эконом кылдым деген сөз. Эми аны албетте мындай көзгө көрүнбөгөн менен бул бюджетке аябай жакшы нерсе көрүнөт да. Бир күндө эми 100 километр жүрсөм мисалы, канча сом жеп калат эми ток менен жүргөндө? 12 сом жейт. 15 сом дейт. Коммерческий менен эсептесең маршруткадан да арзан. Айбат, маршруткадан арзан жүрөт. Маршруткада деле 15 сом да бир жерге барышыңыз. Бир жерге барышыңыз 15 сом, келишиңиз 15 сом, 30 сом болуп калат. Эмек бул 30 сомдон да арзаныраак түшүп атпайбы? Жакшы. Баасын канча деп атасың эмеке? Бунун баасы мындай деп карашыбыз керек да, электромобиль бул
Chevrolet Volt'ın iki türü olur. Базовый комплектация деген болот, анан кийин VIP комплектация. Муну полный комплектацияга кирет. Полный комплектация. Бүт бар. Артқы подогревтерге сен бар. Подогрев, руль, подогрев, мынау жерде полоса, тиги жолдун полосасы, расстояние бардыгын кармайт. Умный машина. Умный. Эгерде мынаке мына жүрүп турат да азырчы. Эсиңизден чыгып үйгө кирип кетсеңиз, бир 15 мүнөттөн кийин өзү өчүп калат. А буну ключучу, ключу кандай болот? Ключу мол достук. Мол жерде өзүнүн ключу. А пультту жаныңызда эле, без ключу бой достук, а? Достук бой. А болду ушул эле. Ошол эле. Мол мен эле жүрөт. Тартышына сөз жок экен эке, э? Тартышына сөз жок. Маневр, бурулганы. Аябай, мынау булга чейин мен Мерс айдагам, почти Мерс таң калбайт го бурулуш боюнчачы. Жумшактыгы нормальный. Басын канча деп атасыз эми? Басын айтыңыз. Баасына келип токтоп калдыкпы? Эми баасын чындыгында айтышыбыз керек, алладан коркушубуз керек. Мен алганымда 1.5 жылдан өтүп калды. 19800 долларга алганмын. Анан 19800 долларга. Эми баягы эсептеп чыктым дагы 1 жыл 1.5 жыл айдап мен 180000 сом эконом кылып атпаймынбы? Ошону элге кайра эле өтүп берейин деп атам. Ошондо канча 2000 долларын түшүрүп берейин дейсиз? 2000 долларын түшүрүп берип ошо 17500 долларга нак санаганга берейин деп атам. Демек бул машинаны алган адам рахатын көрүп кайра арзаныраак сатат тең. Кайра арзаныраак сатышка туура келет да. Аябай жакшы нерсе да бул. Биз ошонго үйрөнүшүбүз керек. Жакшы, туугандар, негизи экономикалык көз караш менен караганда машина туура, бир караганда мындай кичинекейрээк машина кымбат көрүнүшү мүмкүн, бирок бир четинен жаңы, экинчи четинен машина умный. Кээ бир жерлерде баягы парковка кыла албай көз жетпей калган жерде өзү парковка кылса, электромобиль болсо жана гибрид дагы болсо, баягы ток жок жерде бензин менен деле кете берсе, триводной болуп атса, Ош жака барып келдим. Жолдо калып калбадыңызбы? Жолдо калбайсың. 100 километрге чейин почти электрический жүргөндөн кийин автоматически бензинге өтүп алат. Анан төө ашууга чыгып, төө ашуудан ылдыйга түшүп кетип атканда кайра батарейге толуп калат. Плагин деп коебуз экен, как утур торну тепкен сайын ал уже тиги зарядка толо берет. Жакшы, азыр аккумулятордун состояниясы кандай эми? Азыр аккумулятордун состояни отличный, текшерип алсаң. Канчага жетет деп көрсөтөт азыр эми мына? Азыркы мынаки 62 километр деп. 62 километрге азыр жетет аккумулятор, а? Да, мынаки. Эрте менден бери жүрдүм мен. Жакшы. Ийгилик анда байке, жакшы сатып алыңыз. Алган адамга да буйрусун, алган адамдагын рахатын көрүп, кийин ан сизге окшоп кайра баягы пайдасын баягы мындай эми пайдасын көргөнүңүз акча кетирбегенден арзан сатыш керек болуп калат экен. Мен эми акча кетиргенде эле жок буну. Мындай сооданы мен эми көрүп атам. Кымбат алып арзан сатканычы. Мен көбүнчө мындай деп айтып калам да аба. Эгерде сен алсаң, мен сага күнүнө 500 сом акча берип турам. Алган адамга. Алган адамга. Кандай дейт ал? Кандай деп ойлойт да. Вот экономический көз менен караш менен караганда мындай болуп атпайбы? Сен күнүнө 500 сом мен берип турам. Качанга чейин дейт. Эгерде сен 100 километр жүзсөң бир күндө, мен сага 500 сом нак санап берем деп коем да. Алар таң калат. Кадырбек как получается дейт. Ну вот смотри. Сен бир күндө 100 километр жүзсөң сага бекер болот го. Жаныңда калып атат го. Босо куят элең ошону тең. Босо куят элең да. Эгерде бир башка машинада да айтпайм мен, башка машина ала турган болсоң, сен ал машинаны эмне кылат элең? 500 сом куюп күндө айдайт элең. 500 сом куюп күндө айдайт элең. Жакшы. Ийгилик анда, жакшы сатып алыңыз. Алган адамга дагы ушул буйрусун.